Үлүштүк курулуш — бул алгач батирдин 50 пайызын төгү менен, калган 50 пайызын 15 жылга, жылына 8 пайыздык үстөк пайыз менен батир алуу. Сиз үлүштүк курулуш программасы аркылуу батир алуу менен кезекке турбастан, турак жайыңыздын жайгашкан жерин жана канча бөлмөлүү болоорун өзүңүз тандап, тандаган турак жай комплексинин курулушунун жыйынтыкталышын күтөсүз. Программанын катышуучулары үчүн талаптар: катышуучунун, катышуучунун жубайынын жана катышуучунун жашы жете элек балдарынын Кыргыз Республикасынын аймагында өзүнүн турак жайынын жоктугу. Программага катышууга арыз берген күнгө чейин акыркы 3 жылдын ичинде катышуучуда, катышуучунун жубайында жана алардын жашы жете элек балдарында Кыргыз Республикасынын бүткүл аймагында турак жайга менчик укугун өтөшүнө байланыштуу кандайдыр бир жарандык укуктук бүтүмдөрдүн жоктугу. Программага катышуу үчүн gik.kg сайты аркылуу катталып, кезекке туруңуз абзел. Толук маалыматты gik.kg жана мамлекеттик ипотекалык компаниянын расмий социалдык баракчаларынан алсаңыздар болот.